саламатсыңарбы окуучуларым биздин акаи сабагыбыздын бүгүнкү темасы акыретке ыйман келтирүү бул чоң параграфтын ичинен биз бүгүн өлүм жана акырет темасын өтөбүз алгач биз ыйман негиздерин бир эстеп алалы аллахка периштелерине пайгамбарларына китептерине акырет күнүнө жана тагдырга ишенүү бул ыймандын шарттарынан биз бүгүн акыретке ишенүү темасын баштайбыз албетте акырет күнү адамдын өлүмү менен башталгандыктан өлүм жөнүндө дагы кыскача маалымат алып кетишибиз керек өлүм бул чындык тагыраак айтканда эч бир адам өлүмдү четке кага албайт инсан дене жана рухтан жаралган бир зат инсан жашоосунда дене менен рухтун айрылуусу болгон өлүм маанилүү бир окуя болуп эсептелет өлүм окуясынын бар экендигин бардык инсаният кабыл кылган курани каримде да ар бир адамга өлүм келе тургандыгы төмөндөгүдөй баяндалган бардык жан өлүм даамын татуучу демек бул дүйнөгө келген ар бир жан өлүм даамын татуучу болуп жаратылган Өлім бул инсан жана бардык жандыктардын чектүү болгон убактысынын бүтүшү же болбосо бардык жандуулардын бул дүйнөдөгү жашоосунун бүтүшү бүтіші өлүм деп аталат экен өлүм туурасындагы аят жана хадистерге карап көрө турган болсок өлүмдүн мааниси жок болуп кетүү эмес бир абалдан экинчи бир абалға өтүү же абал өзгөртүү болуп эсептелет тактап айтканда адамзаттын жашоосу бир канча баскычтардан турат алгач эне курсагындагы жашоосу андан кийин бул дүйнөдөгү жашоосу андан кийин акыреттеги жашоосу болуп бөлүнөт өлүм мына ушул баскычтардын биринин биринен кийинкисине өткөн абал биз мусулман өлүмгө кандай карашыбыз керек муну биз бир хадис менен ачыктаганга аракет кылалы өлүм келүүдөн мурда ага даярданууну хидаятта туура жолдо болуу экендигин эскерткен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам абдуллах иб умардын желкесине колун коюп мындай деп айткан дүйнөдө жат жердеги адамдай же жолоочудай бол өзүңдү мазардагыларданмын деп эсепте оору келбей туруп ден соолугуңду өлүм келбей туруп жашооңду пайдалан себеби сен эртең эмне болосун билбейсиң эй абдуллах демек биз бул хадистен ала турган сабак төмөнкүчө мусулман өлүмдү эстөөсү керек ага даяр болуусу керек өлүмдү тилебөөсү керек башкача айтканда бир мусулман адам өлүм бар экенин дайым эстеп ага даяр болуусу зарыл аллахтың бұйрықтарын атқарып, тыйган нәрселерінен ұзақ болу өлімге даярдық болып эсептелет жана эң маанилүүсү актуалдуу нерсе ә, бул адамдын эч качан өз, өз өлүмүн тилебөөсү керек урматтуу окуучуларым өлүм жөнүндө кыскача маалымат алдыңар эми сабагыбыздын уландысы акырет жөнүндө болмокчу Слайдтың кейінке бөлімдерінде «Ақырет» деген сөздің мааниси эмне ал кандай күн жана анын бар экенин биз кайдан билебиз деген суроолордун негизиндеу талкууламакчыбыз Ақырет сөзүнүн мааниси сөздүктө акыркы бир нерсенин ақыры жана акыркы күн деген маанилерге келет терминдик мааниси дүйнө жашоосунан кийин башталып түбөлүктүү уланган өлүмдөн кийинки жашоо кымбаттуу окуучуларым эми акырет жашоосун кандай абалдарды камтып турганын карап көрөлү акырет жашоосуна кабыр жана барзак жашоосу кирген сыяктуу эле төмөнкү абалдар да кирет исрафил периштенин сурду үйлөөсү кыяматтын болуусу жаңыдан тирилүү жана махшар майданында топтолуу жакшылык жана жамандыктарыбыз жазылуу болгон амал дептерлерибиздин берилүүсү аллах тарабынан ар бир жандын жоопко тартылуусу жакшылык жана жамандыктардын таразага тартылуусу бардык инсандардын үстүнөн өтүүчү сыраат көпүрөсү азирети пайгамбарга тиешелүү болгон кафсар көлү жана түбөлүктүү түбөлүктүү калуу журту болгон бейиш жана тозок биз бул абалдар жөнүндө кийинки сабактарда кененирээк өтөбүз акырет сөзүнүн куранда дагы бир канча аталышы бар яумут талак жолугушуу күні же болбосо адамдардын аллах менен жолуккан күнү яумул жама топтолуу күнү баардык жандыктардын кайрадан тирилип топтолгон күнү ямут алдану алдануу күнү акырет күнінің бар экендигине ишенбей жүргөн адамдардын ошол күнү бул дүйнөдө алданып жүргөндүгүн сезген күнү яумул хруч чыгуу күнү же болбосо адамдардын жаткан кабырынан кайра тирилип чыккан күнү яумуль хасра өкүнүү күнү бул дагы капрлардын ә, акыретти кабыл кылбай жүргөн ә, адамдардын акырет бар экенин билип өкүнүп калган күнү ямудин жаза жана сыйлык күнү башкача айтканда бул дүйнөдөгү кылган иштерибиз боюнча жакшылыктар үчүн сыйлык жаман туура эмес иштер үчүн жаза алуучу күн болуп эсептелет экен эми акыреттин бар экендигинин далилдерине карай турган болсок акли акылга сыйган далилдер накли кабар берилген далилдер аклий дегенибизде акыл менен ой жүгүртүп акыреттин бар экенин билүүчү далилдер болуп эсептелет ал эми наклий далилдер болсо аяттан хадистен бизге кабар берилген маалыматтар болуп эсептелет аклий далилдерге карай турган болсок эң туура адилеттүүлүк же болбосо бул дүйнөдө биз азыркы учурда кээ бир иштер адилеттүүлүк менен болушу мүмкүн бирок көпчүлүк учурда адилетсиздиктер көп болот бул адилетсиздиктердин дагы бир күн келе турган күнү адилеттүүлүк менен чечиле турган бир күнү бар бул дагы акырет күнү болып эсептелет түбөлүктүү каалоо түбөлүктүүлүктү каалоо сезими башкача айтканда адам эч качан өлгүсү келбейт түбөлүктүүжашоосу жашагысы келет бул сезимдин бар болушу да акыреттин бар болушуна далил болуп эсептелет инсандын эркин жана жоопкерчиликтүү болуусу демек жоопкерчиликтүү адам кайсы бир күнү кылган иштери боюнча жооп берүү керек инсандын максатсыз жаратылбагандыгы бар болуунун жана жашоонун маңызы ишеним жана ибадаттардын сообунун берилиши акыйкаттын билиниши жана бардык нерсенин түшүнүктүү болушу бүт ааламга тиешелүү адептик принциптердин кабыл кылынышы андан кийин наклей далилдерге келе турган болсок наклей далилдер негизинен акырет күнүнүн болушу тууралуу көптөгөн аят жана хадистер баяндалган алардын кээ бирөөлөрүн карап көрө турган болсок алгачкы жаратылуу башкача айтканда аллах бизди бул дүйнөнү эч бир нерсе жок абалынан бизди бул дүйнөгө жаратты демек эч нерсе жок жерден бар кылуучу аллах таала бар болуп Қайра өлгөн адамдарды же болбосом, кайрадан жок болгон дүйнөнү кайрадан тириүүсүнө тирилтүүсү бул аллах үчүн эч кандай кыйынчылык жаратпайт Қайра. Қайра. мисалы ясин сүрөсүнүн жетимиш сегиз жетимиш тогузунчу аятына карай турган болсок бисмиллахи рахманир рахийм құл юхи хәл ләзей әншә әха әуәлә мәрра өхө бекүлі ал өз жаралыш үшін ұнытып бізге бұл чиреген сөйіктерді кем тірілдеді деп мисал келдіреді аны алғач жаратқанда елі тірілдеді ал бардық жаралғандарды бейлі үчі дейін. андан кийинки аятка келе турган болсок кыйын нерселерди жаратуу башкача айтканда бизге кыйын болуп көрүнүшү мүмкүн чоң мисалы чоң жер шаарын жети кабат асманды жараткан зат бир адамдын өлгөндөн кийин кайра тирилүүсү эч кандай кыйынчылык жаратпаган бир иш болуп эсептелет аллах таала үчүн أحكي سورة 33 قريت بسم الله الرحمن الرحيم أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّ اللَّهَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَمْ يَعْيَ بِخَلْقِهِنَّ بِقَادِرٍ عَلَىٰ أَنْ يُحْيِيَ الْمَوْتَىٰ بَلَا إِنَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ رَسْ алар алланын асмандар менен жерди жараткандыгын жана жаратууда алсыз болбогондугун өлгөндөрдү кайра тирелте тургандыгын көрүшпөдүбү демек аллах таала үчүн ошончо чоң аллах жерди асмандарды жаратуусу оңой болгон сыяктуу өлгөндөрдү кайра тирелтүү дагы оңой болуп эсептелет андан кийин бір бир ә, аятты қарай болсақ, мүмкін мүмкүн бол болбогон жер нерселерди жаратуу же болбосо бизге адамдарға мүмкүн болуш мүмкін эмес ә, деген нерселерибизди аллах таала оңы эле жаратат рум сүрөсүнүн он аятына карай турган болсок төмөнкүчө бисмиллахи рахманир рахим! ал өлүктөн тирүүнү чыгарып тирүүдөн өлүктү чыгарат да жерди өлгөндөн кийин кайра жандандырат ошол сыяктуу эле силер кабырлардан чыгарыласыңар демек аллах таала үчүн жаратылгандардын өлүп кайра тирилүү тирилтүү эч кандай оор абал болуп эсептелбейт мынакей балдар бул сабак бул сабактан биз өлүм жана акырет жөнүндө кыскача маалымат алдык темабызды кыскача корутундай турган болсок өлүм чындыгы ар бир адамга келүүчү абал жана дагы акырет жашоосунун башталышы экендигин көрдүк ал эми акырет жашоосу дүйнө жашоосунан кийин уланган жашоо баскычы болгонун үйрөндүк мына ошентип бүгүнкү сабагыбыз аягына жетип келди силер дагы буга чейинки бул сабакка чейинки акырет жөнүндө билгендериңердин билген маалыматтарыңардан бешөөнү беш сүйлөм менен кыскача жазып келсеңер кийинки сабакта текшеребиз сабак бүгүнкү сабагыбыз аягына жетти даярдаган бакирова гүлшан ош мамлекеттик университети ыйман гимназиясында окутуучу